Рахмат, урматтуу төрага, урматтуу жыйындын катышуучулары! Мен жалпы Сузак районундагы селден жабыркаган адамдардын баарына көңүл айтам. Ошонун арасында эле мен Камчыбек Кыдыршаевич акем мен жөнүндө бир аз айтып кетти. Эми мен бул негизи Камчыбек Кыдыршаевичке тиешеси жок маселе болчу, бирок ошо Барпы айылында, Сузак айылында сел жүргөндө, тилекке каршы, заседанияга мен катыша албай калдым иш сапары менен. Мен ошол жерде сөзсүз түрдө мен дагы бул маселени, ошол жердеги элдердин көйгөйүн айтмакмын. Кетмен кармап, шыпыргы кармап, мен дагы сүрөткө түшмөкмүн ошол жерге барып. Анан айтып кете турган нерсе, мен Сузак районунан бир мандаттуудан шайланган депутатмын. Сузактын көйгөйүн мен көтөрөм, ушул жерден көтөрүп айтканга мен укуктуумун эл ишенгенден кийин. Мен сизди сыйлайм, Камчы аке, бирок ошондо ар бир нерсени мен Ата Журт партиясынан келген жокмун же болбосо парламентте эл сыйлап, шайлап келген депутатмын. Ошондуктан элдин үнүн мен ар дайым көтөрө алам и көтөрөм дагы. Андан сырткары мен сиздерге суроо бере турган нерсе: Кара Дайрадагы, Кара Дайра айыл өкмөтүндө дамба качан курулат, канча акча бөлүнгөн? И Кара Дайрадагы мына бир жылдан бери контейнерде жашап аткан элдер качан үйлүү жайлуу болот? Ушуга жооп берип койсоңуздар. Урматтуу Тазабек Икрамович, биринчиден, милдеттүүмүн, жооптуумун дегениңиз туура, Конституцияда дагы жазылган. Сиз депутат болуп шайлангандан кийин милдеттүү түрдө элдин проблемасын көтөрүшүңүз керек. Ал эми ошол сиз айтып койдуңуз, туура айттыңыз. Сиздин айткан замечаниялериңиз боюнча мен мына бүгүн эле барып, ошол караштырып чыгайын, эмне үчүн алар үй менен камсыз болбоду ушул убакка чейин, эмне үчүн ушул убакка чейин ал адамдар ушундай бүгүнкү күнгө чейин сиз айткандай контейнерде жашап атышат. Буюрса, мына мен сизге депутат катары сизге сөз берейин: эгерде ошондой случайлар боло турган болсо, биз Кара Дарыя айылында жашап аткан, контейнерде жашап аткан адамдарды жылдын аягына чейин сөзсүз түрдө үйгө киргизебиз.